Туугандар, бүгүн 31-октябрь 2024-жыл. Ош шаарындагы Алмаздар тартып көргөзөбүз реалдуу бааларды, дыйкандар саткан реалдуу бааларды. 45 сомдон сатылыш турсам, чоңу, өтө чоң. Жер чоңдору ушулар 18 сомдон сатылып атат. Терилген алма 18 сом. Кайнолун 15 сомдон берип атат ушулар. Кирпсонун чоңдору ушулар 40 сомдон сатылды, 40 сом. Майдасы 25тен кетиптир. Мына 40 сомдон кетиптир. Ооба, майдасы 25тен бериптир. Азыр чоңдор. Золотой кирдин чоңдору 53 сомдон сатылды. Ушулар 53 сом. Аркы бетте да бар. Бүт баары 53тен кетти. Сомдон сатылды кирпсонун чоңу. Ушулар 48ден кетти. Бар. Жанатан чоңдору терилген алма 18 сомдон сатылып атат. Бириңиз канча бар? 28ден сурап атат. Жанатан чоң. 10 сомго 29 кылып. Дыйкан 30 сом дейт. Клиенттер 28 сом. 29 буйрумга коюп бердим да го, эй. Өтө сонун. Майдага 12 сом кула. Жанатандын высший 36 сомдон берди ушулар да. 36. Көктүн чоңун 30 сомдон. Бир эле коробка. Өтө ири экен бирок. Жанатан 36, көк 30. Картошканын чоңу 29,5ден кетти. Бүт баары. 29,5. Жанатан чоңу 17 сомдон сатылды ушулар. Чоңу 17 сом сатылды. Бул 15 сомдон. Бул 17ден сатылды. Терилген алма. Королевский курма 30дан берип атат ушуларды. 30 сом. Начар алма кетиш өтө кыйын болуп атат. Бүт эле таза алма кетип атат. Золотой кирдин среднийлары 18 сомдон сатылды. Бул жагы сатылды экен. Бул жактар сатылыптыр кечкирээк. 18ден. Кымбат болсо дагы жакшы алма жакшы кетип атат. Начар алма канчалык арзандатсаң деле кетпей атат.